кубат жашоого умтулуу 23 миң окуучу бар. Ошол азыркы күндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жана Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгынын тарабынан келген тескеменин негизинде Алапкы райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы тарабынан буйрук чыгарылып, Алапкы районунун аймагында 2 айлык алдын алуу иш-чарасы жүргүзүлүүдө. Жыл сайын жаштар арасында, анын ичинде үй бүлөлүк зордук зомбулукту алдын алуу боюнча Алапкы районунда ар кандай түрдөгү иш-чаралар өткөрүлүп турат. Салтуун түшүнбөстөн бардык арызсызак бирөөлөр айтышары мүмкүн. Биздин Алапкада Жалал Абад шаарында мүмкүнчүлүк Полициясы тарабынан жаш өспүрүмдөрдүн арасында зордук зомбулуктун алдын алуу максатында бир катар иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Eski var yeri. Kesekten bir işkence açtı. Yaşlar özüyle bilimli olsunca, mamlı yeki özü ölüp, ballar baktığını uymine de yaş. Ahdemine çıktı ballar seni bu kalmasın ki. Yaşımızda teştik olsunca. Бүгүнкү күндө зордук зомбулук биздин турмушубузда азайды. Биз буну чөйрөдөн да байкап келебиз. Менен биз ушулардын урпактарыбыз дейбиз. Өзүбүзгө келгенде келечеги сулуу болушуна ишенебиз.